Мына ошентип Баткен областынын Кызыл Кыя шаарындагы болуп жаткан аламан улакта айтулуу Ош областы Кара Кулжа районунун палбаны Чубак палбан дагы келип жетти, оюн талаасына кошулуп алдында турат. Минген аты Генерал деген тор ат менен оюн талаасына кошулуп жатат. Машалла, палбандардын чекеси канабасын, аттары мүдүрүлбөсүн, баардык ийгиликтүү кайтышсын, той жакшы өтсүн, тынч өтсүн той. Жетпей калбасын, именно сабан. Минген аты Капитан, Чубак палбан. Чубак палбан. Кайтышка алып келиши, бир тай алып кетесиңер. Жетпей калбасын, именно сабан. Минген аты Капитан, Чубак палбан. Чубак палбан. Кайтышка алып келиши, бир тай алып кетесиңер. Кызыл Кыя шаарындагы болуп жаткан аламан улакта айтулуу Ош областы Кара Кулжа районунун палбаны Чубак палбан дагы келип жетти, оюн талаасына кошулуп алдында турат. Минген аты Генерал деген тор ат менен оюн талаасына кошулуп.